Ассалому алейкум, туугандар! Мына, буюрса, бүгүн сиздерге өтө мощный, сочный Kia Bongo 1 тонна 200дү таптык. Буюрса, иншалла, мобу эркек машина деп да айтсак болот. Билесиздер, передний жагы, задний жагы полный рессор, и тонна көтөрүмдүүлүгү дагы кичине бир аз көбүрөөк болот. Негизи заводдон чыккан эмеси, документтеги 1 тонна 200дө көтөрүлөт дейт, бирок билесиздер, 5 тоннага чейин смело алат. Бул 2023-жылкы, экинчи ай, туугандар, дизель, Евро 6 мотордо, механика, туугандар. Машинанын абалы өтө сонун, сочный экен, туугандар. Кореяда баасы 10 000 доллар, туугандар. Кимге туура келсе, чала бересиздер, жаза бересиздер. Артында тенти менен, үстүндө кепка, багажы менен, туугандар. Мына, ичиде коричневый, богатый салондо да, туугандар. Мотор майлары бүт жакшы, өз ордунда экен, туугандар. Бир сыйра көрсөтө кетели, туугандар. Так, бул жакта полный заводской пломбалар турат. Передний дөңгөлөгүнүн состояниясы жакшы экен, мына, почти 90%. Мына, түктөрү дагы турат, туугандар, көрсөңүздөр болот. Так, бир сыйра камераны алыстатып алайын. Мына, туугандар, машинанын абалдарын көрсөтөйүн. Чисто груз үчүн жаралган Kia Bongo да. Мына, караңыздарчы, бийиктигин да караңыздар, туугандар. Бул жагында мочевинасы бар экен, билесиздер машина. Мына, дөңгөлөк жаңы масло экен. Мына, караңыздар состояниясына, өтө мощный, 13-размерде экен. Бул 14тө салып коюп атат, билесиздер. Арткы жакта келсек, артында моундай красивый ночной отражатель менен эмеси бар экен. Бутту коюп чыксаңыздар дагы болот экен. Мына, ички листтерин да көрсө. Мына, бул жака эме, запаскасын салып коюптур. Бул жагына запаскаларын салып коюптур. Астында рамаларды бир сыйра көрсөтөйүн. Мына, чирик мириктери жок. Дөңгөлөктө бул жагында состоянияларын караңыздарчы, масло баллон салып коюп, жаңы, жакшы. Мына, туугандар, эч кандай эмеси жок. Ящиги бар экен, ключ мүлүчтөрү бар экен. Буягында бул ящиги бар экен, өтө сонун. Бул жагында запаскасы да жаңы экен. Рессор үч, алты, жети. Мына, рессордун калыңдыгын караңыздарчы, туугандар: бир, эки, үстүндө бешөө, астында экөө, жетөө. Асткы мосту караңыздар, усиление жакшы экен. Так, мына, машинада эч кандай май сай акпаптыр. Бул жагында запаска турат. Мына, бул жагына салып коюптур запаскасын. Тенти болсо жакшы экен, андай раздвижной, бул жака чейин чыгарып, кайра жыйнап, монтип керек эмес болсо, жыйнап коюп коесуздар. 1 тонна 200, мына, өтө сонун экен. Так, мына, машина караңыздар, коричневый салондо, Евро 6, механика, комплектациясы подогревтери бар экен, обдувдары бар экен, подогрев руля бүт эле бар экен да. Эме, держатель полоса, антизанос, USB, круиз контроль, мультимедиа, голосовой телефон, полный бар экен. Кыскасы, туугандар, оригинал пробегин сразу эле көрсөтө кетейин: 252 000 жүрүптүр, туугандар. Бул жакта да иш кылып берген да, туугандар, бирок жылы жаңы экен, туугандар. Машинанын абалы жакшы экен, туугандар. Караңыздар, кимге ушул туура келсе, чала бересиздер, туугандар. Биз даярбыз алып салып бергенге. Кореяда баасы 10 000 доллар, туугандар. Чалыңыздар, жазыңыздар, биз иншалла кызматтабыз.